Кандайсыңар? Жакшы белесиңби? Кандайсыңар? Жакшыбы? Саламатсыңбы? Ойбой, чүпкөлөрдү. Жакшыркай кыздар го жа. Баары бир окшош го баары, коёндой, э? Балдарыңар, кыздарыңар бактылуу болсун. Мына силердин ошол мамлекеттен эч нерсе алган жокпуз, биз үч балалуу болдук эле деп айтканыңарды уктук. Угуп, анан ошо балдар менен сүйлөшүп, ошо силерге бир үй алып берейин деп чечтик. Квартирада жашап аткан турбайсыңар, э? Анан ошо мына силерге үй алдык. Буюрса, үйдү тапшырып коелу. Мына. Двухкомнатная квартира, да? Двухкомнатная квартира, жакшы үй. Эми бирөөлөрдүн үйүнө акча төлөбөсөң, өзүңөрдүн үйүңөр болот. Жакшыраак болуп жашагыла, а? Ключ сизге берейин, э? Ключ сиздин колуңузда болсун. Ай кыз, кандайсың? Жакшыбы? Буга чейин батирде жашаганбыз, снимать этип жашачубуз. Камчыбек Кудашевич Ташиевке Алла ыраазы болсун, иштерине ийгилик каалайм. Аябай күтпөгөн жерден болду. Азыркы учурда мындай, кандай десем, же ыйлаарымды билбей, же күлөрүмдү билбей, мындай аябай толкунданып турган убактыбыз. Чындыгында күткөн эмеспиз, түнү менен уктаган жокпуз. Аябай толкундануу башкача болот экен. Оюма бир эле нерсе келди: наконец-то квартплата төлөбөй, кыздар менен кенен жашай алат экен дедим да.